Эй, Эмир, эмне настроениең жок? Бир жака барып келдиңби? Банкка барсам, жаман нервке тийишти да. Банкка эмнеге бардың эле? Эмне жумуштап бардың аяка? Кредитке айфон алайын дедим эле, через банк берет экен да. Ар кандай документтерди алып кел дейт. Ушу банкты өртөй берсемби? Банктар деген ошондой болот, ошентип ар кандай документтерди алып кел деп жинге тиет да. Өрттөгүң келип атабы? Өрттөп эмне кыласың, эй? Тилеген банкты өрттөш сенин колуңан келбейт. Сен деген андан көрө эртең барып бир ячейка снимать этишиң керек. Ячейкага эмне кымбат оокат салмак элем? Эй, ячейка деген эмне салмак элең? Аяка кайсы кымбат оокатыңды салмак элең? Жок кылам деп атпайсыңбы? Сен банктарды жок кылышым керек деп жиниң келип атпайбы? Сен базарга барып туруп, свежий балыктан төрттү алып, свежий жумурткадан төрттү алып, ошо ячейкасына салып коюп туруп, анан 4 айга жок болуп кетсең, өзүнөн өзү сасып, чирип жок болушат тигилер. А эмнеге 4 айга жоголуп кетишим керек? 4 айга эмнеге кетем дейсиң да? Эмнеге кетем дейсиң да? Хозяин жок болсо, ячейканы ачканга уруксаат жок, не имеет права. Эч ким ал ячейканы ача албайт, айласы жок, сасыганынан жок болушат.